Саламатсыздарбы? Дарыгерден кеңеш программасынын кезектеги чыгарылышы назарыңыздарда. Буга чейин жалпыңыздарга маалым, коронавирус илдети тарай баштаганда дары-дармек жетишсиздиги жаралган болчу. Мындан улам жарандар күз мезгилинде коронавирустун дагы экинчи толкуну катталат деп дары-дармектерди алдын ала көп сандаган санда сактап жатышкандыктары маалымдалып жатат. Биз бүгүнкү чыгарылышыбызда дары-дармектерди алдын ала камдоо зарылбы жана аларды кандай негизде сакташ керек, сактоо мөөнөтү, колдонуу мөөнөттөрү тууралуу маалымат берүүнү сиздерге туура таптык. Ал үчүн бизде конокто Дени сак эл ассоциациясынын мүчөсү дарыгер Курбанбекова Гүлзада эжекебиз суроолорубузга жооп берет. Даяр болсоңуз, маегибизди баштай берели. Мен алгачкы суроом төмөндөгүчө болсун. Негизи азыркы учурда көпчүлүк ошол дүрбөлөңгө түшүп, күз мезгилинде коронавирустун экинчи толкуну катталат деп атүгүл даярданып жаткандар да болууда. Абал кандай? Мына ушул боюнча алгач кененирээк токтолуп өтсөңүз. Бирок действительно азыркы учурда күз мезгилде өзү бир эле коронавирус эмес, башка оорулар, эски оорулар дагы козгой турган мезгил да өзүчө. Анан баягы бронхити бар, астмасы барлар, анан аллергиясы барлар дагы ооруп калышы мүмкүн. Анан биздин бардыгынан ошо элдерди биринчиден мен айткым келет да, что элдер тынчтанса, элдер нервтерин тынчтанса, биринчи иммундук системага, ошол нерв системасы стресстер көп таасир берет да. Ошондуктан коронавирус деп эле адамдар аябай катуу коркуп, өздөрү страх болуп, жөнөкөй деле гриппозный состояние. Ал коронавирус менен кошо эле грипп, парагрипп деген башка вирусный инфекциялар деле болуп атпайбы? Ошондой болуп атса деле мен коронавирус болуп калдым деп паника түшүп, адамдар өздөрүн оорулуп, прям жаман эме акыбалга түшүп калып атат да. Ошон үчүн мен элдерге биринчи очередь ошо тынчтанса, анан прежде чем корккондун алдандан көрө лучше адамдар өзүнүн иммунитетин көтөрсө дейм да. Себеби дегенде иммундук система биринчи бийик болсо, эч кандай оорудан адам жаман жабыркабайт да. Может ооруса жеңил түрүндө ооруйт, бирок айыгып кетет. Например, коронавирус менен деле адамдар ооругуп, бирок айыгып кеткен адамдар аябай көп болду да. Эми анын ичинде өлгөндөр да болду, бирок адамдар баягы страхтан эле көбүнчө өздөрүн жоготуп алышып, мен мындай оору бар эле, мен кошумча оору менен ушинтип кетем деп айтышат да. Ошон үчүн мен элдерге айткым келет. Биринчи очередь адамдар коркуунун ордуна иммундук системага катуу көңүл бөрөйлү. Анан коронавирус ооруган учурда бардыгы эле айтып атат, азыркы учурда дагы изилдешип кан коюлуп кетет. Кан коюлганын айынан кан уюп, анан тромбдор образовать этип, адамдар ошондон дагы кайтыш болуп кетет деп айтат да. Ошондуктан биринчи очередь канды суюккула, иммундук системаны көтөргүлө, жакшы тамактангыла, жакшы азыктангыла. Азыр мына күзгү мезгил, мөмө-чүмө, ошол фрукты, овощтор ошолордон көп жегиле. Бизкилер ошондой алма жей албайт, шабдалы көп жей албайм, жүзүм жей албайм деген адамдар бар. Эмне себептен? Себеби дегенде ал адамдарда витамин өзү азайып кеткенде, таптакыр азайып кеткенде ошондой нерсени иче албайт. Ошон үчүн эгерде ошондой овощ фруктуларды өзү аябай көп жей албаган болсо, хотя ошону натуралдык витаминдерди алып ичиш керек. Азыр бизде баттар аябай түрлөрү көбөйгөн. Түрлүү баттар бар. Мен батка чакыргым келбейт, бирок азыркы учурда ошо бат ичишке туура келип атат. Уже биз ишенбегенге айласызбыз. Ошо бат ичиш керек. Себеби дегенде натуралдык витаминдер биздин организмибизге керек. А химикалык витаминдер ал убактынча таасир кылат, анан кайра эле организмден чыгып кетет. 3 сааттан 4 саатка чейин, 4 сааттан 6 саатка чейин организмде жүрөт. Может ал 12 сааттан 24 саатка чейин жүрүшү мүмкүн, бирок ал жүргөнү менен кайра эле обратно чыгып кетет. А натуралдык витаминдер ал денеде калат. А клеткага питаться этет, клеткага барат да. Бизде эмне себептен бизде именно коронавирус менен адамдар жаш балдар ооруган жок? Ушундай вопрос болсо керек да, бардык эле элдерде. Эмне себептен жаш балдар оорубайт? Айрыкча мына 18-20 жашка чейинки балдар ооруган жок. Почти ооруган жок. Эми билбейм, арасында 1-2 ооруса ооругандыр, бирок почти ооруган жок. Ал ооруса дагы башка бир вирус менен оорушу мүмкүн, башка гриппозный состояние болушу мүмкүн, бирок коронавирус менен эч кандай. И ооруса да алар жеңил түрдө эле өтүп кетет.
себеби дегенде алардын каны суюк. Экинчиден алардын тимус деп коет бизден именно вилочкой железа тимус болот. Ошол тимус мына көкүрөктүн прям арка жагында жайгашкан. Ал бала төрөлгөндөн бир жумадан кийин өсө баштайт. Ага чейин пайда болот, бирок өсө баштайт. Анан подростковый возраст, половое созревание деп коет. 18-20 жашка чейинки возрастка чейин алар өсүп, аябай чоң функцияны аткарат дагы. Анан 18-20 жаштан кийин ал өзүнүн функциясын азайтат. Почти 30 жашка баргандан баштап ал функциясын уже жоготот. 40 жашка барганда уже тимустун өзүнүн функциясын толук аткарбай калат. Ошондуктан именно ошол 40 жаштан кийинки адамдар, 35-40 жаштан кийинки адамдар көбүрөөк оорушту да. И ошол аябай чалдыгыштуу ушундай угундаргачы. Ошондуктан биз биринчи очередь адамдар өздөрү оорурдан мурун биринчи өзүнүн психикасын тынчтандырсын, нерв системасын тынчтандырсын. Ал оору болсо дагы ал деле вирус, ал деле жаныбар, ал деле организмге кирет. Киргени менен организмде антитела вырабатывать этилет. Ошо тимуста бизде Т лимфоцит деген бар, Б лимфоцит деген бар. Ошо Т лимфоцит бизде антитела вырабатывать этилет. Ал антитела бөлүнүп чыккандан кийин ал вирусту уже таанып калат. Мындайча айтканда, ал вирусту таанып калгандан кийин ал вирус кайра келсе, ага каршы организм өзү күрөш жүргүзө алат. Көрдүңүздөрбү? Кудайым бизди ушундай организмибизде эстүү жаратып койгон. Например, вирус келип түштү, адамдар может жеңил түрүндө ооруду, может өздөрү билген жок түшүп, бирок ал адам оорубай деле калышы мүмкүн. Бирок ал вируска каршы уже антитела вырабатывать этилип калды. 85-90% адамдарда уже бөлүнүп чыккан. Анын ичинде бир 15% гана бир антитела вырабатывать этилбей же организм ушул вирус түшпөстөн калышы мүмкүн. Бирок ал организмге киргенде организм ага каршы антитела вырабатывать этип, ал организмди уже багындырып, ал организм мурункудай катуу адамдар оору чакыра албайт. Мурункудай катуу оорубашы мүмкүн. Ошон үчүн биз кайра айтышыбыз керек, значит, биз ал уже вирус менен организмибиз таанышты. Ал вирусту уже организм жеңет. Көрдүңүздөрбү? Ал вирус организмге кирип жашайм дейт, бирок жашай албайт. Коркунучтуу эмес. Ошону айткым келет. Ошон үчүн биз организмибизди всегда мындай этияттап, анан организмибизди аяй билишибиз керек да. Бизкилер жана кээ бирөөлөр дагы ошибка кылышты. Эми мен өзүмкүлөрдү жамандагым келбейт, бирок самолечение менен көп заниматься этип коюшту биздин элдер. Гормон өздөрүнүн заранее эле гормон сайышат. А гормон ушул учурда таптакыр противопоказан. Кереги жок, потому что именно гормон биздин тимусубузда кортикостероидный гормондор бөлүнүп чыгат да. А бизде именно ошо ал болсо кортикостероид деген гормон барып бөйрөктүн үстүндө иштетет да, бөйрөктүн безин үстүндөгү безди иштетет. Надпочечник деп коет. Ошо бөйрөктүн үстүндө безди иштетет. А бизде именно ошол гормондорду көбүрөөк берип коюп, кайра бул тимусубузду иштин функциясын бузуп коюшту да. Ушул сиздин маалыматыңызга улай эле төмөндөгү суроону бергим келип жатат да. Негизи ушул жакындарыбыздан дагы көрүп жатабыз. Мисалы коронавирустун белгилери байкалат, баягы дене таап көтөрүлөт, чыйрыгат, дем кысылуу, дем алуу жетишсиздиги болот. Анан ошол үй шартында эле мисалы укол алып, үй шартында дарыланып, айыгып ошол баягы медициналык кароодон өтпөй, коронавирус болдубу же текшерүүдөн өтпөй жүрүшөт да. Мына ушул боюнча эмне дейт элеңиз? Мындай да, алар деле жакшы. Эгерде туура лечение алса, үйүндө элечи, себеби дегенде менде деле көп адамдар, аябай көп адамдар кайрылышты. Кээ бир туугандарым прям капа болушту, сен келбейсиң, мен тууганымдын соңуна сен дарыласаң, кимди дарылайбыз деп. Анан айла жок, ооруп аткан адам болсо дагы мен врачмын, мен барышым керек деп, айла жок масканы кийип алып барып, адамдарды көрүп, анан назначение жасап, бири күндүгүн өзүм тамчылатып, анан калганын келип каалаган ошондой убактысы бар медсестралар келип койсун деп назначение жасалат. Биз аябай тынбай ушунтат врач болгондон кийин обязанность экен. Бирок биз ошондой оорулар менен аралашып эле жүрдүк. Бирок кээ бирөөлөр ошол врачтар чакырса действительно врач жетишпей калды да, убактылары жок, көрө албайт. Анан кээ бирөөлөр коркот, жашы жогорулап калган участковый врачтар мен бара албайм дейт. Келип кааласаңыз келиңиз, поликлиникада көрөм дейт. Поликлиникага барганга ал адамдын шарты жок же болбосо малы жок. Анан мен ал жака баргысы да келбейт. Дагы жогузуп башка немени көбөйтүп албайм депчи. Ошондуктан
Ал капельница алганын мен мындай туура эле көрөм, эми баягы үйүндө эле шартында. Бирок смотря эмне алат. Ушу капельницанын ичинде эмне бар да. Ал көбүнчө витамин С, потому что ал стенка сосуд укрепляет, кан тамырларды крепкий кылып, кан айланма системаны калыптандырып, иммундуу системага жардам берет. Андан сырткары витаминдерди анан жидкий сууну жоготуп коет да, тердешип, анан кубаты жок болушуп, ушу сууну жоготуп койгон учурда ага ушу сууну жоготуп койгонду восстановить этиш үчүн ага физраствор же глюкоза ушундай коюшат да. Ал туура эле деп эсептейм. Бирок мен адамдарга айтып кетет элем, ошо суранам, өзүм докторлоруман деле суранам. Өзүбүз биз билебиз, что тимуста, надпочечникте бул ашыкча кортикостероидный гормондорду бергенибизде биз тимустун функциясын токтотуп коебуз да. Иштөө функциясын жоктотуп коебуз. И плюс ал бөйрөк үстө безге аябай катуу нагрузка берип коебуз. Анан мындайча айтканда, ал гормонду улам чоң дозада беришип, кээ бир адамдар ошо чоң дозаны алгандан айынан кайрадан еще экинчи орунду, үчүнчү орунду чакырып алган учурлар болду да. Мен бир өзгөндөн бир баланын мисалы келип алып туруп айтайын. Ал бала дагы астмасы бар болчу, бирок ал эч кандай коронавирус менен ооруган жок. Мен айтып аттым, сен астмаң бар, коронавирус менен ооруган жоксуң, сен кое тур, мына кичине карантин ачылгандан кийин ошко келип, өзүңүн учетуң бар, келип больницага жат деп. Анан ошол больницага жата турган болуп, очередь алып, анан убакыты күнү келип, ошко келе жатып, мен бүгүн эртең менен мындай кыйналбай, оңоюраак барайын, түштөн кийин как раз саат 2-ге жазылган болчу да, барайын деп, эртең менен шашылып, ФАПка кирип, ФАПта капельница алгам. Капельница алып, ашыкча баягы гормонду сайып койгон, мен ушундай деп эле анализдедим. Анан капельница алгандан кийин ФАПтын астанасына чыгып эле өлүп калды да. Көрдүңөрбү, ал коронавирустан өлгөн жок. Ал ашыкча гипердиагностикадан ашыкча лекарство алып алганда өлүп калды. Мына карабайсызбы, адамдар ушунчалык да, вот, например, коронавирустан коркуп отуруп, ашыкча бир керексиз дары-дармекти алып отуруп, алар ошо башка бир дармектен өлүп калган учурлар болду. Гипердиагностика менен заниматься этпейли, гиперлечение менен да заниматься этпейли. Бирок ошолор айыгып жакшы болду дейсиң, силер жана айтып аткайсыңарбы, жана үйүндө капельница алып, витамин алып, обильный питье кылып, өзүнүн режимин сактап, күчтүү тамактанып айыгып калды. Бирок алар больницага барып көрүнгөн жок. Мен аларды туура эле деп эсептейм. Алар көрүнүп, анализ тапшырса, көпчүлүгүндө чыккан жок. Биздечи көп ЦР тапшырганда анализинен коронавирус чыккан. Бирок рентгенге түшкөндө фиброзный изменение, именно фиброзный пневмония болушат. Бирок пневмония болгондор деле аябай паника кылып, кээ бирөөлөр болуп пневмония болуп калдым деп аябай кетти, бирок состояниясы аябай жакшы, өзүнүн артынан жөтөлүү деле жок, бирок пневмония болуп калды. Негизи ошол башында сизге дагы жөн жеринен сурай берген жокмун, жанагы экинчи толкун башталат деп жатат, буга баягы прогноздор кандай болууда депчи, себеби азыр бардыгыбыз эле билип жатабыз, социалдык тармактарда дагы тарап жатат. Мисалы көп сандаган дарыларды алып, ошол коронавирустун экинчи толкуну катталат деп дарыларды камдап жатышат. Зарылчылыгы барбы? Эми өз алдынча камдап алганы мейли камдап ала берсин, бирок ашыкча жана гепарин, канды сұйылтып турган, албасын сенен суранам, албасын элдер. Анан баягы просто кан температураны түшүрө турган, анан кийин бир оору калтыра турган таблетка албаса, а так башка алгандын деле кереги жок. Наоборот, алдын ала витамин алып, иммун системаны көтөргөн турат. Лекарстваны, дары-дармекти алуунун кереги жок, кажети да жок. Себеби дегенде ал вирус да. Например, мына гепатит С деле бир убакытта аябай паника болгон, аябай пандемия болгон. Бирок мынчалык эмес, адамдар цирроз печень болуп, ошо гепатит Сдан көпчүлүк адамдар, көпчүлүк жаштар. Бирок ал вирус акырын отуруп, организм иммунитет антитела вырабатывать этилип, ал вирус менен азыркы учурда кээ бир эле адамдар оорубаган болсо, ал гепатит С менен адамдар оорушпай калды. Азыр гепатит Б, гепатит Дельта деген чыгып калды, жаңы вирус, потому что бизде улам бизнес кылыш үчүн жаңы вирус вырабатывать этип чыгарып турат да, кимдир бирөөлөр. Ал вирус жаңы келгенде баягы эле адамдар катуу күйүп, катуу ооруп, ошондой өлүм житимдер болот. Бирок организмде антитела вырабатывать этилгенден ал оору дагы уже азайып.
Эмеги жаңы эле башка бир вирустун жаңы дагы бир түрүн ойлоп табышып эле дагы чачышып тургузуп анан адамдарда ушундай эпидемия болсо азыр экинчи ушул эле эгерде COVID-19 эле болгон болсо көпчүлүк адамдар азыр оорушпайт, потому что өздөрүнүн организмин антитела обрабатывать этип. Грипп деле парагрипп деле бир убагында катуу болгон, аябай катуу осложнениялар алып келген, аябай катуу болгон. Бирок азыркы учурда грипп менен парагрипп менен ооруган адамдар өтө деле коркунучтуу эмес да. Бул обычный грипп ооруду, действительно температура болуп 3 күн, 5 күн тяжелый болуп, курдулары коюлуп, бактары ооруп, может жөтөлүү бронхит болот, может возможно даже пневмония, но зато айыгышат да. Негизи ошол республикалык штабтан дагы эскертип жатышат, мисалы дарыларды туура эмес сактоодо, мисалы туура эмес сактоо аркылуу анын курамын бузуп, баягы адамдар ден соолугуна терс таасирин тийгизип алышы мүмкүн депчи. Эми буга чейин дагы билебиз, мисалы дарыларды колдонуу мөөнөтүнө маани беришибиз керек экендигин ал инструкциясында жазылган. Бирок мисалы туура эмес сактоо колдонуу сыяктуу сизден толугураак маалымат болсун. Химиялык дарылар, например, аптеканын химиялык дарылары 5 жылдан 10 жылга чейинки сроктору бар дарылар да бар. 2 жылдан 1 жылга чейинки сроктору бар дарылар бар. Сироптор, витаминдер боюнча азыраак болот, а так дары-дармектер боюнча 5-6 жыл, 10 жылга чейин сроктору болот. Единственный срогу көп болгону менен, бирок аларды сактоо мөөнөтүн бузуп койсо, сактоо эрежесин бузуп койгон болсо, анда ал дарылардын действительно организмге өтө чоң зыян келтириши. И так эле химиялык аптечный лекарствонун побочный эффекти бар да. Например, бутуң ооруду деп лекарство бутуңа ала бересиң, зато ал бөйрөк менен боордун иштеген функциясын чыгарып коесуң. Чыгарынын иштешин бузуп коесуң. Ошондуктан ал өзү эле химиялык аптечный лекарстволор булар обязательно караңгы жерде, анан салкын жерде сакталыш керек да. Bizde +17, +18 градустарда сакталат, андан кийин караңгы жерде сакталыш керек. Кээ бир аптекаларда деле ошол нерсе сакталбайт, өзүнүн режим сакталбайт да. Эгерде үйдө болгон болсо тем более сакталбай калышы. Себеби ал бирде ысык болот, бирде суук болот. Аптеканын ичинде бирдей калыпта, салкында, болгондо да күндүн нуру тийбеген караңгыраак жерде сакталыш керек. Аптеканын дарылары ал 3 сааттан 6 саатка чейин, 3 сааттан 4 саатка чейин, 12 саатка чейин, 1 суткага чейин денеде жүрүп, анан обратно чыгып кетет да. Ошондо денеге киргенден кийин ал бүт денени айланат, кан менен бүт денеге барат. Анан бизден выделительный система деп коет, бөлүп чыгаруу системаларыбыз бар. Ал бөйрөк, ичи агардар, потовая железа тердеп чыгарат, слюна, түкүрүк менен, көз жаш менен ишигса, суюктук бөлүп чыгара турган органдар аркылуу лекарстволор чыгат. Көпчүлүк количествосы, көп сандагы эмеси ал бөйрөк менен, анан ичи агарындан, анан терминен бөйрөк чыгып кетет. Себеби алар бат чыгып турат баягы. Ошол чыгып бараткан органдарды иштеген, иштөө функциясын бузат. Бөйрөктүн иштешин бузат, ичи агарынын иштешин бузат. Же болбосо уже жүрөк системаларга, кан тамырларга баргандан кийин может кан тамырлардын жарылуусун алып келиши мүмкүн. Возлияние болуп калышы мүмкүн. Же болбосо организмге жакпаган учурда аябай чоң реакция жүрөт. Анафилактик шок болушу мүмкүн. Ошондон дагы адамдар кайтыш болуп кетиши мүмкүн. Ошон үчүн аптеканын дарысын өтө ыктыяттык менен колдонуш керек, өтө ыктыяттык менен алыш керек. Биз болсо эчтеке эмес тигинде болот, мында болот деп эле самолечениемен көрүп заниматься этип калдык. Анан особенно карыган адамдарга ошол жанагы суюктукту өтө көп количество куйбаш керек. Себеби дегенде биз искусственно аларга отек легкий вызывать этебиз. Өпкөсүндө суу пайда кылабыз. Ошону менен бирге мээсинде суу пайда кылып коебуз. Отек головной мозг болуп калат. Себеби организм алардын выделительный системасы жакшы иштебейт, функциясы бул эме мурунку жаштардагыдай болбойт дагы, ал көп бөлүп чыгара албай калгандан денеде калып калат, анан ошол барып өпкөгө андан кийин башка. Анан биз айтабыз, пневмония деп коебуз. Ошондуктан бул суюктукту куйгандан, химиялык лекарствону алгандан адамдар өтө ойлонуп. Азыр айтып жатасыз, мисалы дарыларды алдын ала камдап коюунун кажети жок депчи. Негизи биз дарыларды сатып алып жатканда, мисалы эмнесине маани беришибиз керек, эмнесине көңүл бурушубуз керек. Жана өзүңүз айтып өттүңүз, мисалы ошол биз ишенген дарыканаларда дагы толук кандуу баягы дарыларды сактоо боюнча талаптар сакталбайт депчи. Биз дарыларды сатып алып жатканда алгачкы кайсыл эрежелерге көңүл бурушубуз керек?
алгачкы эми буруучу эрежелер адамдар өзү ошол дары мага керекпи керек эмеспи өзү биринчи очередь ойлош керек да. Например, бизде температура болсо бул ответный реакция деп коет. Адамдар температура болгондо биздин организмибиз ошол инфекция түштү деп бизге билдирүү. Организм ошол бүт биздин защитный Т лимфоцит, Б лимфоцит, бүт иммундуу система эми жанагы лимфа бездерибиз баарыбыз и эпителиальный клетка, слизистый оболочкаларыбыз баардыгы эме берет да, ответный реакция берет, отек берет, шишик берет, лимфа бездерибиз баягы жерде баягы инфекцияны өткөрбөгөнгө баягы чек ара сыяктуу болуп баягы кармап калат, өзүнүн лимфа бездеринде кандарга өткөрбөй кармап калганга аракет кылат. Ошентип баягы слизистый оболочка болсо шишик берип, ал жерден слиз бөлүнүп чыга баштайт. Ошон үчүн мурун көмдөбүзгө чөөрү менен, тамактарыбызга чөөрү менен мурдубуздан суу куюлуп, и анан баягы жерден жөтөл пайда болуп, анан бизге защитный реакция баягы инфекцияны өткөргөнгө аябай катуу күрөшөт. Ошо күрөшкөн учурубузда биз организмибизди кайра күрөштүрө койбосок, биз химиялык дары дармектерди аябай көп санда же болбосо ашыкча дозада берип койгон учурубузда дагы биздин организмибиз кайра жардам кылбай зыян келтирип койгон. Ошон үчүн алардын астында температураны кайра эле биз түшүрбөстөн, температура 38-5ке чейин биз температураны түшүрбөшүбүз керек. Парацетамол ичпешибиз керек, аспирин ичпешибиз керек, панадол ичпешибиз керек. Температурага болгону суюктук берип турушубуз керек. Жакшы азык зат, тамак аш, анан витаминдүү, ошондой керектүү ошо напитокторду ичип турушубуз керек да. И анан таптакыр болбой, ошондо деле эч бир температура 38-ден 38-5тен жогору болуп, адамдын акыбалы начарлап баратканда гана анан ошондо бир докторго кайрылып, анан ошол керектүү затты, аны только врачтар гана назначение кылыш керек да. Мен, например, средний медперсоналга айтат элем, пожалуйста, адамдардын ден соолугун оюнчук кылбай эле, ойлонуп туруп эметей эле. Биз только врачтар гана ошол лекарство жазганга имеет право, средний медперсонал жазганга алар укугу жок да. Алар эми первый необходимый, биринчи жол тез жардамды көрсөтүп турса, а бирок дальнейший кайра кийинки дарылоого, кийинки адамдын тагдырына жоопкерчиликти мойнуна алышпаса, самолечение менен заниматься этпесе деп санат элем да. Урматтуу көрөрмандар, биз мына ушуну менен бүгүнкү программабызды жыйынтыктайбыз. Биздин суроолорубузга жооп берип, пайдалуу маалыматтары менен бөлүшкөн дарыгер Курманбекова Гүлзада эжекебиз аралыктан конокто болду. Ал эми биз кыскача корутундуга токтололу. Эң биринчи кезекте экинчи толкун келет деп дарыларды алдын ала камдоонун зарылчылыгы жок экендигин айтып өттү. Анын ордуна күз мезгилинде бардык эле оорулар козгой тургандыгы, андыктан алдын ала азыртадан тарта иммунитетти чыңдап, витаминдүү жер жемиштерди көбүрөөк колдонууну эскертип өттү. Экинчиден, дары дармектерден эң биринчи кезекте сиз сакталуу жайына маани бериңиз. Дары дармектер караңгыда, салкын жерде сакталышы керек жана колдонуу мөөнөтүн өткөрүп жибербешиңиз керек. Эгерде дары дармек туура эмес жайда сакталса, курамы бузулат жана тескерисинче сиздин ден соолугуңузга зыяны тийип калышы мүмкүн. Бөйрөк сыяктуу органдардын иштөө таризин начарлатат. Мындан сырткары дарыгердин дагы бир маалыматын сиздерге айтып өтөлү. Мисалы, дене табыңыз анчейин деле көтөрүлбөсө, дары дармек ичкени шашпаңыз, анын ордуна суюктук ичип, иммунитетти чыңдасаңыз, айыгып кетүү ыктымалыңыз жогору болот. Биз сиздерге ден соолук каалайбыз. Аман калыңыздар.